Адамга көбүнчө байлык келгенде, бийлик келгенде, жакшы жашоо келгенде, айтып атам го, кичине кутура баштайт окшойбуз да, кутура баштайт окшойбуз. Ушу жаман нерсе. Биз шүгүр кылгандын ордуна кайра тоң моюндук кыла турган болсок, Алла Тааланын бергенин неаматтарына шүгүр кылгандын ордуна кутура турган болсок, жараткан Алла Таала кайра тартып алганды билет. Бергенди билген алганды дагы билет, көтөргөндү билген түшүргөндү дагы билет, жан бергенди билген жан алганды дагы билет, бейишке чыгарганды билген дозокко салганды дагы билет жараткан Алла Таала. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. Алла айтат, ар бир нерсенин казыналары биздин алдыбызда дейт. Нерселердин дагы, абалдардын дагы, сууктун дагы, жамгырдын дагы, кардын дагы, жемиштердин дагы, мөмөлөрдүн дагы, дандардын дагы, амандыктын дагы, тынчтыктын.